Бүткөндөн кийин эле четте турсам, мына төп жөнөдү. Балдар айтты, үй күйүп атат, үй күйүп атат деп, жүгүрүп чыксак, үй күйүп атат. Ишимде кала дейм, эми бул арманды кимге эме айтасың эми. 8-майда кыргыз-тажик чек арасындагы тажик жарандары тарабынан өрттөлүп, күлү көккө сапырылган бул үй билгенге жөн гана турак жай эмес. Бул там ошол чек арадагы Кыргызстандын кызыкчылыгын коргоп турган, чек араны кармап турган үй болуп саналат. Ушул үйдүн артында 2 метр аралыкта тажикстандыктар биздики деп кирип келип алып, чек ара катары куюп алган фундаменти турат. Негизи мурда алардын жери паста болчу да. Анан азыр учурда уже кысып келип мэрге чейин келди. Ушунда мына жол биздики карайт. Ушуну биягы тажик болот, биягы кыргыз да, могу жолдун өдөсүчү. Азыр ошондо граница ушул да, граница бүт дуал биякта да. Өтө кооптуу жер да булчу, ошон үчүн мындай. Демек, логикалык жактан алып караганда, тажик тарап кыргызстандыктын бул үйүн жөн жеринен өрттөгөн жери жок. Үй ээси ушуну менен эми бул турак жайын калыбына келтирбестен башка жака көчүп кетип калчу болсо, тажик тарап үчүн дагы бери кыргыз жерине кирип келүүгө жол ачылат эмеспи? Бул жерде улам-улам чыр чыгарып, үйлөрдү өрттөп, талкалоонун артында да дал ушундай максат турганы түшүнүктүү болуп турат. Азыр келдим, 2 саат болду келип көргөнүмө. Ого, сен каякта болдуң? Ошонун бери качып жүрдүм да жокору. Кечээ мына жакта жайшынып турган болсо, ок чыгарбасын деп. Демек, кыргыз тарап болушунча тез аранын ичинде чек араны коргоп жашап жаткан бул мекендешибиздин үйүн калыбына келтирип бериши керек. Өкмөттүн берген маалыматына таянсак, өрттөлгөн турак жайды тажик бийлиги эмес, кайра эле кыргыз бийлиги калыбына келтирүү жагын мойнуна алыптыр. Бирок өкмөттүн буга чейинки чек арага, андагы тургундарга жасап келген мамилесин эске алуу менен өрттөлгөн үйдүн ордуна кайра башка үй куруп берүү үчүн акча каражатын ыктыярдуу элдин колдоосу менен чогултууну сунуш кылдык. Кече түн ичинде социалдык тармактарда көтөрүлгөн бул маселени колдоого алгандар саат сайын көбөйүүдө. Элсом, Золотая корона же бирдик аркылуу которулган акчанын суммасы көбөйө баштады. Абалга зээни кейиген ардактуу аталар, эл үчүн жүрөгү эзилген энелер, эр азамат жигиттер жана жерин сүйгөн кыз келиндер 5 сомдон тартып жогору мүмкүнчүлүгүнө жараша которууларды ишке ашырышууда. Белгилеп айта кетсек, өрттөлгөн үйдү мурдагыдан да жакшыраак кылып оңдоп түзөп, үйсүз калган кыргыз жаранынын башын жер каратпастан, акылсыздык кылып аймакта айгай салып жаткан коңшу тажик тараптын алдында намысын жоготпоо зарыл экенин белгилеген Камчыбек Ташиев алдыңкы күндөрү жерине барып, үй ээсине материалдык колдоо көрсөтөрүн телефон аркылуу билдирди. Башка белгилүүлөрдөн азырынча мындай чалуулар боло элек. Эскерте кетсек, 8-майда орун алган окуяда Кыргызстандын жарандары иштетип келген 4 гектар жерди Тажикстан карта боюнча Кыргызстанга тиешелүү эмес деп, эгин айдап жаткан Көк-Таш айылынын тургундарын кууп чыккан. Кагылышууда кыргызстандык 3 чек арачыга ок тийип, биринин абалы өтө оор. 5 бөлмөлүү үй өрттөлүп, чыгымы 1 миллион сомго бааланууда. Кудайым колдосун, рахмат. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, Регион.